Ынтымактын түзефрин кабарлардын жыйынтыктоочу чыгарылышы улантат. Аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам бул чыгарылышта. Автоунолардын жаңы үлгүдөгү номурлары эл аралык стандартка туура келбейт. Мындай күмөн эл арасында жаралды. Эми бул туура эмес, ал кишилердин маалыматынын жоктугу бул туура эмес. Эми кылмышка шектелген депутатка айлык төлөнбөйт. Мындай мыйзамга президент кол койду. Сасык тумоодон улам Ош шаарында бала бакча убактылуу жабылды. Бирок ал жеке менчик, ал эми мамлекеттик бакчаларда абал жакшы. Ошончун эпидемияга каршы биз жакшы эле иштерди алып барып атам деп ойлойбуз. Сузакта 3 бөлмөлүү үй толугу менен күйүп кетти. Бактыга жараша жашоочулар аман. Бул үйдүн ээсинин үйүндө жок болгон. Бүгүн өлкөдөгү телерадио берүү тармагынын кызматкерлери кесептик майрамын белгилешүүдө. Буйрукка кол койгон Кыргыз Республикасынын Өкмөт Ошолусундагы жаныктуу өкүлү Талайбек Сарбашев. Президент Алмазбек Атамбаев Жогорку Кеңешинин депутаты мыйзамына өзгөртүүлөргө кол койду. Эми депутат кылмыш жасаган үчүн убактылуу кармоо жайына киргизилсе же үй камагына алынса, ага айлык берүү токтотулат. Практика көрсөткөндөй бул чөйрөдө боштук болгон, атап айтканда Жогорку Кеңештин депутаты узак мөөнөт бою абакта же үй камагында болсо да, ал иштеген жеринде ага айлык акы, сыйлыктар жана башка акчалай төлөмдөр берилип келген деп түшүндүрүштү президенттик аппараттан. Жазык иши реабилитациялоочу негиздер боюнча токтотулган же актоо өкүмү чыгарылган учурда эмгек акы төлөө убактылуу токтотулган учурдан тартып жүргүзүлөт. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Ош шаарындагы жеке менчик бала бакчалардын бири убактылуу жабылды. Ага сасык тумоо илдетинен күч алышы себеп болгон. Ал эми мамлекеттик бала бакчалардын 40-кында абал жакшы экендиги кабарланды. Анткен менен орунун бул түрү адам чогулган жайларда бат тарап, абал күчөп кетүү коркунучу бар. Мындан улам биздин чыгармачыл топ бала бакчалардагы абалды жеринен көрүп келишти. Шаардагы жеке менчик бала бакчалардын катарын толуктаган Үмүт Акшоло бакчасында 150 бала тарбияланат учурда, бирок бакча убактылуу иштебей жатат. Буга себеп сасык тумоо илдетинин күч алышы. Бала бакчанын жетекчилиги маалымдагандай, сасык тумоо менен ооругандардын саны кескин көбөйгөн. Көрсөткүч 35%дан ашкандыгы үчүн бакча 5 күнгө жабылды. Эми 12 декабрда кайра ишке кирет. Ал эми мамлекеттик бала бакчаларда абал жакшы, балдар дайымкыдай эле тарбияланып жатышат. Шаар боюнча жалпы 40 бакчада 13 000 тарбияланучу болсо, анын ичинен 600 жетпегени сасык тумоого чалдыккан. Бул көрсөткүч 7% түзөт. Бирок ооругандардын саны аз болгону менен атайын дептер ачылып, ага келбегендердин саны күн сайын жазылууда. Аны эгерде бир бала ушу тетрадыбызга 2-3 жолу түшүп кала турган болсо, ал баланы сөзсүз уже ошол бала караштырып поликлиникага карап туруп биз өзүнчө ишти алып барабыз деген ой менен ушул тетрадтарды ачтык. Бакчалардагы тарбиялануучулардын ден соолугу боюнча көзөмөлдү Ош шаардык билим берүү башкармалыгы жүргүзөт. Бул кызмат оюнчуктарды залансыздандыруучу каражаттар менен жууп туруу, балдарды таза абада 3-4 саат алып жүрүү боюнча тапшырмаларды милдеттендирген. Ал эми ал жердеги мекемеде иштеп жаткан тарбиячылар же мугалимдер ооруп калса, аларды сөзсүз түрдө үйүнө жооп берүү, мындай аларды окуучулар менен балдар менен аралаштырбоо боюнча биз атайын буйруктар чыгарылып жеткирилген. Белгилей кетсек, сасык тумоого чалдыккан балдардын саны 35-40% жетсе, анда билим берүү башкармалыгы бакчаларды жабууга буйрук берет. Бирок дарыгерлер ага жеткирбестен оорунун алдын алууну эскертип келишет. Анткени айрыкча мектеп бакчаларда адам көп болуп, тез таркап кетет. Ал эми мектептердеги абал өткөн аптага салыштырмалуу жакшырып, 7-8% көрсөткүч азайды. Нуржамал Баргыбаева, Бактияр Асылбек уулу, Ынтымак. Сузакта 3 бөлмөлүү үй толугу менен күйүп кетти. Бактыга жараша адам өмүрүнө зыян алып келген жок. Бүгүн таңга маал катталган өрт алдын ала иликтөө боюнча электр зымдарынын чагылышуусунан келип чыккан айтылууда. Айттырбай келген тилсиз жоо Жалал Абад облусунда жалгыз катталган эмес. Тагырагай бир күндө 2 ирет өрт чыккан, бири турак жайда болсо, экинчиси мал сарайдын чатыры толугу менен күйгөн. Кырсыктардын алдын алуу боюнча өрт өчүрүү кызматы эмне чараларды көрдү? Кезектеги сюжетте.
Бүгүн эртең менен таңкы саат 4:00 чамасында Лавдан Кара айылынын Тынчтык көчөсүнүн 17-үй үйүнөн өрт чыккан. Тилсиз жоонун кесепетинен улам 3 бөлмөлүү үйдүн баарысыздан күйүп күлгө айланган. Ал эми кырсыктын чыгуу себептерин өрт өчүрүүчүлөр электр зымдарынын кыскача чагылышуусунан улам деп билдиришет. Тилсиз жоо болжол менен бүгүн таңкы саат 3:30 чамасында катталган. Өрт чыккан маалда үйдө эч ким болгон эмес. Кырсыкка күбө болгон коңшулары өрткө каршы кызматына саат 4:00 кабарлап үлгүрүшкөн. Өрт өчүрүүчүлөр 1,5 сааттын ичинде толугу менен өчүрүшкөн. Азыркы учурда ушул боюнча иликтөө иштери жүргүзүп жатабыз. Бул өрт кырсыгы себеби бул үйдүн ээсинин үйүндө жок болгон. Ошону байланыштуу бирде электр энергиянын печкасы, холодильниктери сайылып калып кетип, ушунун негизинде өрт кырсыгы катталып. Сузак районунда бир жуманын ичинде 2 турак жайда өрт чыгып, экөө тең электр жабдууларын колдонууда эрежелердин сакталбаганынан болгон. Бактыга жараша адамдар жабыркаган жок. Өрткө каршы кызматы электр жылыткычтарын үйдөн чыгууда сөзсүз түрдө өчүрүүнү эскертет. Ошондой эле мештерди жагууда көмүрдүн газы чыгып кетпеш үчүн оозун бекитүү зарыл. Баяндай көп газ чыгып аткан жерлер көп болот да, анын үстүнөн бияк моор дагы баягы оборотко ылайыктуу эмес. Кичинекейлерин коюп койгон себептен ушундай көтөрүлбастан өзүнүн от чыгыш себептери баягындай газ дымдалып өрт кырсыгы алып келген учурда да көп катталып атат. Көпчүлүк учурларда жарандар мештердин моорларын тазалоого анчалык көңүл бурушпайт. Негизи өрттүн чыгуусуна моорларга ыш толуп кеткендиги себеп болот. Мындан үйдүн чатырындагы жыгач тактайлар кызып күйүп кетет. Элдерине курба кырсаңсыңар толгондо көрсө толкон деле аба кетиш кыйын. Жыл башынан бери Сузакта 118 өрт кырсыгы катталып, анын 50%ден ашыгы турак үйлөрдө болгон. Бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 10 учурга аз. Эскерте кетсек, Жалал Абад облусунда 29 ноябрда турак үйдө чыккан өрттөн 2 адам каза тапкан. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Сузак району. Бүгүн Кыргызстанда телекөрсөтүү жана радио уктуруу кызматкерлеринин кесиптик күнү. Мындан 58 жыл мурун дал ушул күнү кыргыз тилиндеги алгачкы телебаян ооко чыккан. Акырындык менен телерадио катмары калыңдап отуруп, бүгүнкү күндө алардын саны 100 ашты. Ошончо теле берүү жана радио уктуруулардын арасынан өз берүүлөрү менен алдыңкылардын катарына Ынтымак телерадио компаниясы дагы кошулат. Бүгүнкү күндө Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарынын калкын ыкчам жана калыс маалымат менен камсыз кылып келүүдө. Улуттар аралык ынтымакты чыңдоону максат кылган телеканалдын кадр сыртындагы иш учурун кезектеги сюжеттен көрө аласыздар. Бүгүн 8 декабрь радио жана телевидение кызматкерлеринин майрамы менен куттуктайбыз. Кесиптештер, майрамыңыздар кут болсун деп айткыбыз келет. Бүгүн телерадио күнү болгону менен Ынтымак медиа групптун кызматкерлери күндөгүдөй эле иш алып барышууда. Радио алып баруучулар таң азандан баштап эле угармандардын маанайын көтөрүү менен алек. Телевидениедеги журналисттер болсо материал даярдоонун үстүндө иштеп жүрүшөт. Эфирден кеткен ар бир берүүнүн даярдалышы көпчүлүк көрүүчүлөр үчүн жөпжөнөкөй көрүнүшү мүмкүн. А бирок аны даярдоодо кадр сыртында көптөгөн эмгектер талап кылынганын көпчүлүк эле биле беришпейт. Мисалы, кабарлар маалыматтык берүүсүнүн бир жолку эле эфирге алып чыгууда 10 ашык кызматкер эмгектенет. Алардын арасында операторлордун да орду өзгөчө болуп, жаңылыкты элге жеткирүүдө ыкчамдык талап кылынат. Кечигип калган учурлар чынын айтсам көп эле болот. Ал кырдаалдардан чыгыш үчүн биз биринчиден биринчи кете турган программаларды бат жасайбыз да, алар жөнөтүп, артынан кийинки кете турган сюжеттерди, бокстарды артынан утуру берип туруп эттеп ошол эфирге үлгүрөбүз. Зыян тийгизерин айтышууда, андыктан мүмкүн болсо таптакыр сатыкка чыгарбоо тууралуу токтомду колдошот. Телеканалда режиссердун эмгеги да чоң роль ойнойт. Себеби түз эфир жүрүп жатканда кылдаттык менен кадрларды диктордун ар бир айткан сөзүнө шакеш келтирип коюусу керек. Эгерде бир эле жаңылыштык кетсе, анда көрүүчүлөрдү сыйлабагандыкка жатат. Бир эле мисал, кабарлар 10 минуталык кабарлар чыгарып жатканда, мисалы эфирге чыгарып атканда мен үчүн бир сааттай сезилет. Себеби кабарларда жумуш өтө көп. Мисалы алардын сүйлөгөн сөзүнө жараша кадр коюш керек. Көрүүчүлөр эфирге чыккандарды гана таанып, кадр артындагы кызматкерлерди биле беришпейт. Берүүлөрдү даярдоодо техникалык чыгармачылык менен иштеген адистердин да эмгеги чоң. Ынтымак телеканалынын техник операторлору Зайыр Абдукеримов, Мөөлөнбек Абдуллаевтер да өз кесиптерин мыкты аркалап келе жатканы үчүн бүгүн алкышка татыды. Буйрукка кол койгон Кыргыз Республикасынын өкмөт Мош облусундагы мына 2016 жылдын август айынан жаңы стратегия 2020 жылга чейин жаңы стратегияны кабыл алганбыз, өнүгүү стратегиясын.
ага жараша биз ушул сентябрь айынан тартып жаңы контенттерди, жаңы берүүлөрдү киргиздик. Азыр мисалы үчүн Ынтымак Сапар, Патрулдук милиция, Балишоу. Ынтымак медиа групп 4 платформада иш алып барат. Тагырагы телевидение, радио, гезит жана онлайн сервистер аркылуу маалыматтарды элге ыкчам жеткирип келет. Телеканал Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарын камтыйт. ТВ программаларын бардык жерде онлайн режимде көрүүгө болот. Ынтымак кежи сайтында жаңылыктар кыргыз, өзбек жана орус тилинде чагылдырылат. Биздин сайт ошол замандын талабына ылайык бардык мультимедиалык сервистерди аябай көп жайгаштырган сайт катары эсептелинет. Телеканал учурда киреше булактарын көбөйтүүнүн үстүндө кызуу эмгектенишүүдө. Ал үчүн түрдүү багыттагы берүүлөрдү даярдоо керек. Кыргызстандагы теле кызматкерлеринин күнү өкмөттүн 1995-жылы 23-декабрдагы токтому менен бекитилген. Мындан 58 жыл мурда дал ушул күнү кыргыз тилиндеги алгачкы телекөрсөтүү обого чыккан. Алмаш Бараталиева, Азам Бузриков, Ынтымак. Президент Алмазбек Атамбаев телерадио кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен куттуктады. Өз сөзүндө мамлекет башчы ар бир элдин өз алдынчалыгын, кайталангыс маданияттын жана тилин сактап калуу милдети биринчи кезекте бул тармактагы кызматкерлерге жүктөлгөнүн белгилеген. Ошондой эле жалпыга маалымдоо каражат өкүлдөрүн Кыргызстандын эгемендиги менен улуттук коопсуздугун чоңдоого салым кошууга чакырды. Телекөрсөтүү жана радио уктуруу кызматкерлеринин кесиптик майрамы менен маалымат жана массалык коммуникациялар департаментинин директору Бактыгүл Норузбаева дагы куттуктады. Анда коомдук мааниге ээ болгон маалыматтын негизги булагы катары телерадио берүү республиканын маалыматтык жана маданий мейкиндигин калыптандыруудагы башкы каражат катары кызмат кылып жатканын айтылат. Ошондой зор жоопкерчиликтүү убакта телерадио берүү кызматкерлери өлкөнүн мамлекеттик биримдигин, коомдогу жарандык тынчтыкты жана ынтымакты сактоого жана чыңдоого көмөктөшү, калктын көз карандысыз жана калыс маалымат ээ болушун камсыз кылууда чоң милдеттерди аркалап жаткандыгы белгиленген. Берүүбүздү башка жаңылыктар менен улантабыз. Автоунаалардын жаңы үлгүдөгү номерлары эл аралык стандартка туура келбейт. Ошондуктан жаңыртылган мамлекеттик белгиге алмаштыргандар жапырт көйүбөй жатат. Мындай пикирлер коомчулук тарабынан айтыла баштады. Жаңы номерлардын эч кандай пайдасы жок, ага кошо алмаштырууда кыйынчылыктар бар деген сындар айтылууда. Деген менен мамлекеттик каттоо кызматы жаңы номерлерди эл аралык стандарттарга шайкеш кылып жасалганын айтышып, үстүздөгү жылдын май айынан тарта бере баштаган. Темага Бегимай Асанова токтолот. 10 жылдан бери айдоочулук менен алектенген Халбурат Хакимжанов унаасынын эски номерин жаңысына алмаштырууну болжогон. Ал үчүн керектүү баардык документтерди даярдап бүткөн соң айдоочулардан чек арадан өтүүдө көйгөй жаралат деген сөздөрдү угуп эски номерде калууну туура көргөн. Стандарттык жооп эмеде деп жатты. Элдин баары эле жаңы үлгүдөгү номерлер эл аралык стандартка туура келбейт деген үчүн ушул эле номерди калууну чечтим. Анткени убара болуп калгым келбейт. Эски номер менен эле чек арага кеңири кирип чыгышат экен. А жаңы болсо текшерүү көп болот экен. Маалым болгондой, мамлекеттик каттоо кызматы эл аралык стандарттарга ылайык эски номерлердин ордуна заманбап үлгүдөгү номерлерди чыгарган. Башкача айтканда, европалык стандарттарга шайкеш номерлер 4 эмес, 3 сан, 3 тамга болгондуктан биздин өлкөдө да ошол тартиптин негизинде жаңы үлгү бекитилген. Азыр республика боюнча жаңы үлгүдөгү номерлерге суроо талап күчөгөн. Ал эми көйгөйлөр тууралуу мамлекеттик каттоо кызматына эч кандай арыз даттануу келген эмес. Эми бул туура эмес, ал кишилердин маалыматтын жоктугу бул туура эмес. Бул ал кишилердин биз бир гана маалыматты жоктугун айынан айта алабыз. Себеби бул жаңы номерлер эл аралык стандартка жооп бере турган номерлер. Коргоо элементтери жагынан дагы, сапаты жагынан дагы, анан буларды жасалгалоо да абдан оор болуп эсептелинет. Жана жогоруда айтып кеткендей, дүйнөнүн 40 ашуун эң өнүккөн мамлекеттериндеги шрифттер, номерлер дал ушул биздикиндей. Жаңы үлгүдөгү номерлерди алуу милдеттүү түрдө эмес. Биринчи, унааны жаңы алгандар, эски номерлердин өз каалоосу менен жаңысына алмаштырууну каалагандар жана бирөөдөн унаа сатып алгандар жаңы үлгүдөгү номерлер менен камсыз болушат. Срочно мне керек эмес да. Пока мынау закон действует этот, закон боюнча тура берем. Качан закон действует этот, алмаштырам.
Ал дегенде алам, алды сүзүрөм. Жаңы үлгүдөгү номерлерди стандарттык деп атоого болбойт. Ошондуктан коомчулукта түрдүү пикирлер жаралып жатат. Бул тууралуу талдоочулар айтышууда. Эгерде жаңы номерлер эл аралык стандарттарга дал келгенде, мындай көйгөйлөр жаралмак эмес дешет. Мисалы үчүн мен билгенден Казакстанда деле бизге коңшу. Ошол эле азыркы эле мына жаңы номер. Эч кандай бул жерде неме жок болчу эле. Номерге карап Кыргызстандын машинесинде мындай бир жеңилдиктер болбойт да. Жетайдын жыйынтыгында жаңы үлгүдөгү номерлер менен камсыз болгондордун саны 60 миңден ашты. Алар азырынча эски номерлерден эч кандай артыкчылык жок. Бирок убагы келгенде эл аралык талаптарга шайкеш келбеген номерлер башка өлкөлөргө киргизилбейт. Бегимай Асанова, Азам Бузриков, Антымак. Баткендин Исфана шаарындагы Алишер Навай мектебинде 7 улуттан турган окуучу билим алат. Кыргыз, орус, тажик, татар, казак, өзбек жана уйгур улутундагы балдардын баардыгы ынак. Мектеп алгач өзбек тилинде уюштурулуп, 1977 жылы пайдаланууга берилген. Жыл өткөн сайын аймакта элдин саны өсүп, жергиликтүү калктын өтүнүчү менен кошумча кыргыз, орус класстары ачылган. Эл ичиндеги көп улуттуу мектеп тууралуу аймактан кабарчы сөз кылсын. Лейлек районундагы Алишер Навой мектебинин мугалимдер жамааты көп тилдүү билим берүү долбоору менен иштешет. Мисалы, кыргыз улутундагы мугалим өзбек класстарына сабак берсе, өзбек улутундагы мугалим кыргыз, орус класстарын окутат. Бул ыкма ийгиликтерди жаратып келүүдө. Жылына бул мектепти бүтүрүүчүлөрдүн 50% ашууну жогорку окуу жайларына түшөт экен. Жалпысынан мектепти тарыхында айтканда окуучуларда окуу жайын бүтүргөндөрдүн жогорку билим алгандарды эсеби жок да. Жылга 50%дан жогору окуучуларыбыз окуу жайларына кирип окушат. Мектепте 7 улуттун балдары окуйт. Улуттары башка болгон менен кыргыз тилин үйрөнүүгө аракет кылган окуучулар арбын. Ошондуктан бы ар бир кыргыз тилиндеги сабакка диккат көңүл буруп, кызыктуу өтүшөт. Мугалимдер болсо тил үйрөнүүдө кыргыз эл жомокторун ролдоштуруп, жаңы ыкманы пайдаланышат. Мен эми түшүндүм, нан жасаш үчүн көп эмгектениш керек экен. Эмне үчүн кашкырнан жашайм дейт? Эмгек кылбай даяр, тамакка кылган турат. Мектеп жамааты ар улуттан болсо да бири-бирин жакшы түшүнөт. Алар үчүн баарлашууда тил тоскоол эмес. Өз ара ынтымак, биримдик болгондуктан бири-бирин сабактарына катышып, тажрыйба алмашып турушат. Биз ахил, итфак. Биз ынтымактуу жамаатбыз. Ар дайым бири-бирибиз менен өз ара ынтымакта, биргеликте иштешебиз. Мисалы, сабак өткөндө да улуу муундагы мугалимдердин сабактарына кирип, катышканга аракет жасайбыз. Алар кайсыл сабактан, кайсыл тилден бербесин, биз алардан өзүбүзгө тажрыйба алып турабыз. Бериштен каттый назар, ушандан урганабыз. Аталган мектептин мугалимдери сыяктуу биримдикте иштеген көп улуттуу эмгек жамааттары Баткен облусунда арбын. Негизи өлкөдө улуттар ынтымагы жана биримдиги башкы орунда туруп, өкмөт тарабынан көңүл бурулуп келүүдө. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдижалил уулу, Ынтымак. Чыгарылышыбызды дүйнөлүк жаңылыктар менен улантабыз. Индонезияда зилзаладан курман болгондордун саны өсүүдө деп айтылып жатат. Күчү 6.4 балга жеткен жер титирөө Ачык провинциясынын бир топ кыйроолорго алып келди. Кесиптеш учурда табият кырсыгынан набыт болгондордун саны канчага жетти, ал эми жараталгандардын абалы кандай? Учурда кырсык болгон аймактарда издөө иштери уланууда. Алдын ала маалыматтарга караганда кырсыктан 100 киши каза болуп, дагы 700 жараталган. Ал эми учурда ошол кырсык болгон аймакта дагы даянсыз делген кишилердин денелери куткаруучулар тарабынан изделүүдө. Алдыда ушул жана башка дүйнөлүк жаңылыктар менен сиздерди мен Алмаш Бараталиева тааныштырам. Саламатсыздарбы? Күчтүү зилзала катталды, табият кырсыгынан 102 киши каза болуп, 700 ашууну жараталган. Андан сырткары даянсыз жоголуп кулаган имараттардын астында калгандары да бар. Силкинүүнүн күчү Ачек провинциясында 6.4 балга жеткен. Индонезияда күчү 6.4 балга жеткен жер титирөө катталды. Кырсыктан Ачех провинциясында кеминде 102 киши каза болгону айтылууда. Андан сырткары бир нечеси дайынсыз болууда. Каза болгондордун саны 102 жетти. 700 ашууну түрдүү жаракаттарды алышкан. Алардын арасынан 73 оор абалда. Силкинүү эрте менен болгон. Анын очогу Раулиет шаарынан жакын аймакта катталган. Бийликтен кабарлашкандай, провинциядагы турак жайлар, имараттардын басымдуу бөлүгү кулап түшкөн. Тургундардын көпчүлүгү урандылар астында калууда. Учурда куткаруучулар издөө иштерин жүргүзүшүүдө. Каза болгондордун саны өсүшү мүмкүн. Учурда урандылардын астында калгандар да бар. Аларды издөө иштери уланып жатат.
Ачех провинциясы Суматра аралынын түндүгүндө жайгашкан, ал 2004 жылы каттуу зилзаладан цунамиден кийин толугу менен талкаланып кеткен болчу. Пакистандын түндүгүндөгү учак кырсыгынан каза болгон 47 кишинин денелери табылды. Окуя өткөн суткада кечке маал катталган учак Хавильян шаарынын аймагынан дагы кырсыктап кыйроого учураган. ATR 42500 каттамы Читраль шаарынын Исламбадатты көздөй бараткан. Азыркы тапта кырсыктын себептери иликтенүүдө. Бир суткадан бери Пакистандагы учак кыйраган аймакта издөө иштери жүргүзүлүүдө. Кырсыктаган учакта 47 жүргүнчү бараткан, арасында чет өлкөлүк жарандар да болчу. Алардын бири да аман калган жок. Пакистандын эл аралык авиакаттамдарындагы лайнерлердин бири туристтер көп барчу Читрал шаарынан Исламабадды көздөй бараткан. Белгиленген жайга 40 чакырым калганда учак кыйроого учурады. Каза болгондордун бешөө экипаждын өкүлдөрү, андан сырткары Австралиянын жана Кытайдын жарандары да бар экени белгилүү болду. Ошондой эле Пакистандагы атактуу ырчылардын бири да бараткан. Окуя болгон жайда 500'дөн ашуун аскерлер жана медиктер иш алып барышты. Табылган денелердин баарын кырсык болгон аймактагы ооруканага жеткиришти. Авиакомпаниянын маалыматы боюнча, кырсык болордон бир нече мүнөт мурун лайнердин кыймылдаткычтарынын бири иштебей калганы кабарланган. Учурда окуя боюнча бир таянак чыгарууга эрте. Учактын кара жашыгы толугу менен иликтенип чыкканда гана бир жыйынтыкка келишет. Эл аралык олимпиадалык комитет допинг чырына байланыштуу Орусияга каршы 19-жылда киргизилген санкциялардын белгисиз мөөнөткө узартты. Уюмдун аткаруу комитети чектөөлөр өзгөчө буйрукка чейин алынбайт деген чечим кабыл алды. Бул эл аралык олимпиадалык комитетинин камкордугу алдында Орусия аймагында эч кандай спорттук мелдештер менен иш-чаралар өткөрүлбөйт дегенди билдирилет. Андан сырткары комитет спорттун кышкы олимпиадалык түрлөрүнүн бардык федерацияларын кайсыл бир эл аралык чемпионаттар менен Орусия кубокторуна даярдык көрүүнү токтотууга жана альтернативдүү уюмдарга активдүү көз салууга чакырды. Сиздер ушул убакытка чейинки алынган дүйнөлүк жаңылыктар менен кабардар болдуңуздар. Ал эми мен сөз кезегин кайрадан кесиптеш сизге узатам. Рахмат, эми программабызды спорт жаңылыктары менен улантабыз. Мекендешибиз Валентина Шевченко эрежесиз урушта кезектеги беттешин өткөрөт. Кечээ футбол боюнча Европа чемпиондор лигасынын 6-чы тур оюндары жыйынтыкталды. Ушул жана башка спорт кабарлары менен Жолдубай Айткулов тааныштырат. Саламатсыздарбы, ынтымактуу спорт жаңылыктары. Мекендешибиз Валентина Шевченко UFC аталышында эрежесиз урушта кезектеги беттешин өткөрөт. Ал 2017 жылдын 28 январында Американын Колорадо штатында Венесуэлалык Жулиана Пеня менен урушат. Азыр Валентина Шевченко жеңил салмакта дүйнө рейтингинде 3-чү орунда турса, Жулиана Пеня 4-тө. Мекендешибиз буга чейин UFC'де 3 ирет рингге чыгып, 2 беттешин утса, бир жолу Аманда Нунезге упайлар аркылуу жеңишти тарттырып жиберген. Ал эми анын атаандашы Жулиана Пеня UFC'де 4 жолу урушуп, баарында утуп алган. Украиналык оор салмактагы боксчу Владимир Кличко англиялык Энтони Джошуа менен урушат. Эки боксчунун урушу 2017 жылдын апрель айында өткөрүлөт. Бул тууралуу кечээ эки тарап сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. 28 жаштагы Тайсон Фьюринин жаракатынан улам Кличко менен боло турган реванш беттеши 2 ирет жылдырылгандан кийин 40 жаштагы Кличко 27 жаштагы Энтони Джошуа менен уруш өткөрө турган болду. Кличко карьерасында 64 ирет рингге чыгып, 4 жолу жеңилсе 60 жолу уткан. Анын атаандашы 17 жолу беттеш өткөрүп, баарында жеңишке жеткен. Кече футбол боюнча Европа чемпиондор лигасынын 6-чы тур оюндары жыйынтыкталды. Анда Е тобунда ЦСКА Англияда Тоттенхэм коногу болуп, 3-1 эсебинде жеңилүү ызасын тартты. Орусия чемпиону алгач биринчи бөлүмдүн 33-чү мүнөтүндө эсепти ачкан эле. Бирок голдон 4 мүнөт өтпөй талаа ээлери эсепти теңесе, 45-чү мүнөттө ЦСКА дарбазасына 2-чү тобун киргизди. Ал эми 2-чү бөлүмдүн 77-чү мүнөтүндө Аким Феев дарбазасынан 3-чү топту алып чыкты. Ошентип 6 турда 7 упай чогултуп Тоттенхэм футболчулары мындан ары оюндарын Европа лигасында уланта турган болсо, ЦСКА 3 упай менен турнирден кош айтышты. Ал эми F тобунда 1-чү орун үчүн болгон оюнда королдук клуб Реал Мадрид Германиянын Боруссиясын кабыл алды. Анда 1-чү бөлүмдүн 28 жана 2-чү бөлүмдүн 53-чү мүнөтүндө Карим Бензима 2 гол киргизип дубль жаратса, Боруссия футболчулары 61 жана 88-чү мүнөттөрдө 2 гол менен жооп берип эсепти теңеп алды. Ошентип 6 турда 14 упай алган немистер F тобунда 1-чү болсо, Реал Мадрид 12 упай менен 2-чү орунда калды.
Еске салсак, эки команданын биринчи оюнунда да 2-2 эсеби катталган эле. Сиздер кече болгон калган оюндардын жоопторун экрандан көрсөңүздөр болот. Сиздер ынтымакта бүгүнкү күнгө даярдалган спорт жаңылыктарын топтоо менен таанышыңыздар. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Бул күн мына ушундай маалыматтар менен жыйынтыкталды. Программабызды ынтымак чекит кези сайтынан дагы таба аласыздар. Сиздер ынтымак чекит кези аркылуу дүйнөдөгү жана өлкөдөгү маалыматтар менен кабардар болуп турсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом. Алдыда ара туралуу маалымат, амандыкта жолугушалы.